Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, бүтүндөй биздин момун мусулман бир туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ордолу Ош шаарынан жагымдуу ысык салам айтабыз. Бүгүн 2023 жылдын 10 сентябрь күнү болуп калды, апта күнгө жекшемби. Сиздерге биз бүгүн бул чыгарылышта жалаң Мерседес унаалары, туугандар, алдыбыздан чыккан Мерседестин түрүнөн тартабыз, туугандар. Андыктан баарыңыздар бир лайк менен кирип келиңиздер колдоо иретинде. Бул лайк бизге аябай чоң колдоо болот, сиздерден бекер болот. Анда эмесе ишибизди баштадык. Бизге ийгиликти каалап коюңуздар. Чуу дегенде эле мына ушул биздин астыбыздагы 211 Мерседес унаасынан баштайбыз. Күмүш түстүү, Бишкек шаарынын учетунда экен, полный комплектация дейт. Чыгарылган жылы 2003, байланыш номери 0554 менен 96 56 96 деген. Отличный состояние, повторитель поворотниктер. Баасы канча? 13 500. А канча жүрүп койду? Пробег канча болду? Эсеп 300 миңден ашса керек дейт. Бирок машинанын сырткы көрүнүшү өтө жакшы көрүнөт, көрүп турасыздарбы? Жакшы болду, соодаңызды берсин, туугандар. Анын жанында мен могул жерде бир унааны көрүп калдым. Бул деген 3-2 экен, 210 номерге көңүл бураңыз. Ош 210 номердин өзү эле бир тила турса керек. 210 Оштун учетунда, 02 Ош шаарында, өзүнүн Ош шаарынын өзүндө Ош деп жазып коюптур. 210 экен номери дагы. Коробка автомат, отличный состояние дейт. 3-2, туугандар. Байланыш номери 0554 менен 96 56 96. Үстүндө люк дагы бар. Салон жагы ачык экен, азыр мен сиздерге көрсөтөмүн. Ушундай өзүнүн куюлма дискалары менен. Номерге көңүл бурабыз, туугандар. Өзү дагы 210, машинанын номери дагы 210. Оштун учетунда, а бул жазууну караңыздар, Ош дейт. Салонду ачайлычы, кана. Бисмилла. Салон жака келеличи. Мына ушул жерде, бул жерде өзүнүн ушундай шаймандары, бул электрический сиденья, туугандар. Коробка автомат, жогоруда айткандай, пробеги болсо 365 миң жүрүп коюптур. Кожаный кара түстөгү салон. Сизден бар? Кайсыл? Номер күчтүү экен, а? Повторитель поворотниктер бар. Караң. Ош дейт. Өзү дагы Оштун учетунда. 210 дейт. Өзүнө жараша. Кайсыл? Марканы караныбы? Азыр өтөм, таксыр. Мына көрөбүз, туугандар. Туугандар, кезектеги Mercedes 124 унаасы. Мунун баасы 450 миң сом сурап атыптыр ээси. 450 миң сом сурап атыптыр. А, болду. Чыгарылган жылы 94, кыймылдаткыч көлөмү 2 дейт. Байланыш номери 2 номери бар экен. Туугандар, шашпай пауза кылып туруп көрсөңүздөр болот. Үстүндө ушундай люк дагы бар. Салон жак бирок деген жабык экен. Көрөсүздөр. Туугандар, кезектеги 210 Mercedes унаасы. Бул унаанын азыр мен сиздерге толук маалымат кагазын көрсөтөйүн. Ага чейин лайктан басыңыздар. Чыгарылган жылы 2000 дейт. Объем 2.4, баасы 8900 доллар сурап атыптыр. Байланыш номери 0552 менен 11 17 17 деген эс номери. Бул жакта ушундай повторитель поворотниктер бар. Ички салон жагы кожаный салондо, туугандар. Көрүп турасыздар. Мынага 8900, туугандар. Көрөбүз. 8900. Так, биз бул жака жылсак, эми мен сиздерге дагы бир кайрадан эле 124 турат мына бул жерде. Бул унаанын баасы канча болуп кетти экен эми? Ушуну көрөйлүчү. Так, жылы 93 дейт. Объем 2.2, байланыш номери 0775 менен 66 00 99, 550 миң сом сураныптыр. Үстүндө люк дагы бар. Сиздерденби? Бир салон жагын көрсөтүп коелу, а? Салон жак, туугандар. Үстүндө люктү көрөбүз. Мына жагы. Мерс көрөбүз азыр. Ошол жерде мен дагы бир мерсти көрдүм, туугандар. Ал деген 211 окшойт менимче. Ооба, 211 экен мына. 211. Япошка экен, туугандар, япошка. Так, баасы 580 миң сом сураныптыр. 2002 жылы чыгарылган, 3.2 дейт. 0507 менен 92 26 78 деген ээсинин номери. Салон жак жабык экен. Сизденби? Япошка булар, а? Англичане. Правый берген ба? Американец? Англия. Англия дейт, туугандар. Мен япошка деппин. Бака салон жак. Бунун айырмасы кандай болот экен германскийге караганда? Билген жоксуз. Жеш кандай экен? 13. 12, 13. Жакшы. Сиздик берип экен. Болду. Жок, соодаңызды берсин. Туугандар. Мынакей мерстерге болгон чыгарылыш аягына келип калды десем, мына жерде бир 211 чыгып кетти. Чак чайген мына. Ушул сатылган окшойт бир болсо. Канча болуп кетти экен эми? Сатылдыбы, ооба? Сатылдыбы? Жок. Канча сурап атасыз? 12,5. 12,5 миң, а? Болду. 12,5 миң дейт. Өзү дагы күлүштүрлөр баягындай гургургурдан экен. Ондар, ушинтип бул чыгарылышты жыйынтыктайлы. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин аманчылыкта баарыңыздар бакубат жашоодо жүрө бериңиздер. Мына жерде бир мерс чыгып кетти, туугандар, бул Е класс 212. Таксыр, бул 212би? Ооба. Баасы канча? 14. Сатылбадыбы, а? 14. Тартып коелу бир, а? Так, чыгарылган жылы 2012, туугандар. Байланыш номерин көрүп турасыздар. Бул 1.8 болуп калабы, а? Компрессор. Так, повторитель, поворотниктер. Комплектация кандай бул? Максималка, кром люка, да. А, максимальный, а? Жо, отура бериң, таксыр. Болду, 7 ступ. 7 ступка, а? Жакшы. Пробеги канча? 210. 210 аз экен. Телефон номерлерин көрсөтүп, туугандар, эшиктерин бир ачылып жабыштырып көрүңүздөр. Максимальный комплектация, эми полный, жирный. Эми жирный деп болсо дагы уже жакшы эле. Кайсы каналда? Аалам Камар деген ака. Соодаңызды берсин эми, сатылып кетсин. Туугандар, мына көрүңүздөрчү мерстерди, 212 бул. Мына бул жерде 210 турат, туугандар. Бирок деген баасы жазылбаптыр. 3 3 3 3 3 дейт. Мына бул 211чи. 211. Бирок баасы жазылбаптыр бунун деле. Же жазылганбы? Туугандар, көрүңүздөр, байланыш номерлери. Договорный деп жазып коюптур. Силерденби? Ооба. Канча баасы? 550. 550. Повторитель, поворотниктер бар. Мына байланыш номерлерин жакшылап көрүп алыңыздар. Мен айтып коеюн, 0550 менен 07 01 17 астыдагы номерлер, үстүдөгү номерлерди көрүп турасыздар. Үстүндө кандай үстү? Үстү панорама окшойт, а? Панорамабы? Кана атаң? Ачылбайт уже. Аяк ачылбайт. Атаң кана? Атам оғла. Сизденби машина? Мынакей, туугандар, көрүңүздөрчү. Бул жака жылсак, ал жерде 124-түн баасы бар бекен, көрөйүнчү. 124-түн баасы бар бекен? 124-түн баасы канча? 390 деп атасыздар. 94 дейт. 2 объему. Плита моторбу? Плита мотор дейт, туугандар. Көрүңүздөр. 124 эшка. Анын астында да кайра эле ошол. Мунун баасы канча экен? Ооба, жазылып турат. А, болду, болду, эсеп. Кайсы канал бул? Аалам кабар деген. 7999бу? Жинди машина. А? Баасын келтирипсиздер бирок, э. Мына. 1 доллар экен, а? Же 10 доллар экен болуп калабы? 1 доллар экен, 7999 доллар. Машина каякта жүргөн? Ошол жерде. Ошто эле. Мотор, коробка, ходовой жагы баары жакшы. Машина. Бар жагы только айдайбыз. Бензин куябыз, а? Жарасы бензин экен да? Болду. Бензин жейт да. А, Виндомдан сизденби? Toyota Виндом. Аныңыз канча? Кошуп коелу, Мерседестин астына. 700? Ооба. Сырт жагында бир аз иштери бар окшойт, а? Ичинде косметикасы. Косметика жагы бар экен. Газ, бензин 3 объем. А, газ да койгонсуз. Ооба, полный документ. Объем 3. Жылы канча? 2002. 2002 дейт тагым. Мына ички жагы молочный түстөгү. А үстүндө люк дагы бар, туугандар. Бул деле Ошто жүргөнбү? Жок. Ошто эле жүргөн бул дагы? Мында Ошто. Мына газ плюс бензин 2002, туугандар. Дагы бир жолу айта кетели, байланыш номерлерин пауза кылып туруп шашпай көрсөңүздөр болот. Жакшы? Түшүп беребиз. Түшүп бересиздер. Болду. Соодаңыздарды берсин. Аха. Рахмат чоң. Мынакей, туугандар, мына жерде дагы бир 210 көрүп калдым. Кашерби сатылдыбы? Канча баасы? Болду, болду, эсеп. Баасы канча баасы? 450? Кана, маалымат кагазын көрсөтпөйсүз, барбы? Бир көрүп коелу, а? Так. Жылы 2000 дейт. 1.6. Расход 6-7 ба? Эки байланыш номери бар экен, а? Плюс газ дагы бар экен, а? Бирөө иштебейт. Эмнеден өтүп кетейин эми. Болду, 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 соодаңыз берсин. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына кийинки мынабыз биз 210 тартабыз, туугандар. 210. Плюс газ, бензин дейт, туугандар. 2001 байланыш номерлерин көрүп турасыздар. Үстүндө ушундай люк дагы бар. Машина сатылдыбы? Сатылбады. Сатылбай чыгып кетип атат. Мына, мына жерде дагы бир 210 турат, туугандар. Болду, кет, эртең келип алам. Полный комплектация. Чыгарылган жылы 2000 жыл чыгарылган. Абалы жакшы дейт. Байланыш номери 0550 менен 77 82 25. Баасын билбедиңиз, таксыр? Авторитет поворотниктер бар экен. Мына биз алдыга карай жылайлы. О, мен Мерстерди көрүп калдым бул жакта. Мынакей. 210 канча баасы? Алдыңыздарбы? 600 миң. Мен барганда жеңем бар. Лупарик. Так. Жамбо. 98-жылы чыгарылган 3.2. Байланыш номерлерин да сиздерге көрсөтөйүн. Пауза кылып туруп шашпай көрсөңүздөр болот. Мотор, коробка жагы жакшы элеби? Жакшы, бар. Болор баасы канча эми жакыны? 550. 550, а? 550. Үстүндө люк дагы бар, туугандар. Ички салон жагы кожаный салондар да. Машина каякта жүргөн? Араванда. Араванда. Арабанда жүргөндөй. 3-2 лупарик, туугандар. Жакшы. Соодаңыз берсин. Мына кийинки 124. Туугандар, обмен бар деп коюптур. 95 жылы чыгарылган. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар мынакей. Бензин 2-2. Көрсөңүздөр болот. Мына жерде эки мерс турат, бирок наркы кара мерстин баасы жазылбаптыр. Эми мына жерде ушул мерсти көрсөтөйүнбү? Бунуку деле так жазылбаптыр да, договорный деп жазып коюптур. Так, турбо экен, туугандар, коробка автомат. Чыгарылган жылы 2017. Бул ошондо канча болуп калат? 220 болуп калат, 21 экен, туугандар. С класс, туугандар. Мына ушундай. Бул жакта дагы 210 турат. Чыгарылган жылы 2001 дейт, туугандар, дизель экен. Сиздерден башта? Баасы канча? 500. Байланыш номерлерин көрөсүздөр. 2-2 дейт. 500 миң сом сурап атыптыр. Алан ошо тартпаган үйлөнөт ушуну сатып кой рукам. Эгер сатылып калса, акчасы тойго жумшалат, а? Мына ушуну бир алып койгула. Чечелден калган. Мына, туугандар, көрдүңүздөр. Машинаны алсаңыздар, акчаңыздар жакшылык чагында жумшалат. Мына биз алдыга карай жылайлы эми. Туугандар, мен сиздерге кезектеги Mercedes унаасын көрсөтөйүн. Бул деген Мерс 205 болуп калат, туугандар. 205пи же канча? Азыр маалымат кагазын көрөйүнчү. Ал 205 болуш керек. Километр 38 000 жүргөн экен. Кореец дейт. 0704 менен 66 20 20 деген ээсинин байланыш номери. Чыгарылган жылы 2017, 2-2 свеж деп жазып коюптур. Бирок бизге баасы эми кызык да эми. Баасын жазбаса эми эмне кылайлы, туугандар? Туурабы? Салон жак жабык. Бул жерде кайрадан эле ошол унаа. Көрүңүздөрчү, повторитель, поворотниктер бар. Так, туугандар, Корея тарап, кореец дейт. Пробеги 53 000. Свежий пирогон, чыгарылган жылы 2017, объем болсо 2, турбо, АКПП автомат, состояние идеальный, ценасы болсо, баасы болсо 33 000 АКШ доллар. Байланыш номери 0551 менен 10 10 00 деген ээсинин номери. Бул деген, туугандар, Mercedes-Benz 213. Азыркы дагы канча? 213 беле канча эле? Бирок билбей калдым. 213, туугандар. Ушундай. Туугандар, кезектеги Сешка универсал, бул болсо жөн. Бирок экөөнүн тең баасы жазылып атыр, тилекке каршы. Булардын баасы кандай болуп кетти экен эми, ушуну сурайлычы. Чыгарылган жылы 2000 дейт, 2-4, туугандар, газ дейт. Байланыш номери 0550 менен 97 13 03 деген ээсинин номери. Бирок экөөнүн тең баасы жазылып атыр, туугандар. Туура түшүнөбүз, ошого баасы болбой калды, тартпадык. Ал жерде 210 турат, туугандар. Баа болуп табы дейм бул. Сатылдыбы бул? Сатылды. Канчага кетти? 90 000 мага түштү. 690 000ге түштү. Жылы канча экен? Канча? 2000. 2000? Булар үч эки экен? Таксыр? А? 3 2 3 2. 3-2 болуш керек, ооба, 3-2. Болду, жакшылыктарга айдаңыз. Туугандар. Мына көрдүңүздөр. Мен ал жерден бир унааны көрүп калдым дагы. Дагы бир сешка турат. Сешка негизи көп сурайт биздин көрүүчүлөрчү. Сизденби бул? 202? Жок. Була керек. Кандайсыз? Жакшысыздарбы? Так. Чыгарылган жылы 95 дейт. Байланыш номерин өзүңүздөр көрүңүздөр. Баасы 540 000 сом суралып тур. Пауза кылып көрсөңүздөр болот мынакей. Шашпай. Расход 10 дейт. Салон жак. Сешка. Бул жакта 124 турат, туугандар. 124 кара түстө. Так. Мунун баасы жазылбаптыр, бирок, 94-жылы чыгарылган 3-2 дейт. Газы дагы бар экен. Байланыш номерлерин шашпай пауза кылыңыздар. Жок. 55-ңиз. Ичтим да, суу ичип алдым да. Мына. Ана, тирилик деп мынантип жаш кезинен тирилик кылып жүрөт. Мына. Кыргыздын кызы деген ушундай эми. Так, чыгарылган жылы бул 213, туугандар. 2018, объем 2 дейт, полный комплектация. Байланыш номери 0554 менен 0145 75. Бензин, туугандар. Повторитель, поворотниктер бар. 213, туугандар. Үстүндө люк дагы бар. Так, бул жака жазсак, бул жерде 210, 11, кечиресиздер. 211. Эми маалымат кагазына келсек, чыгарылган жылы 2004, кыймылдаткыч көлөмү 3-2, пробеги болсо жазылбаптыр. Бул жерден негизи договорный деп жазып коюптур баасыны. Байланыш номерин айтып коеюн: 0774 менен 565 150, 0558 менен 500 636 деген ээсинин номери. Көрүңүздөр.